Талантбек Урускулович, сөз сизден да. Рахмат. Урматтуу депутаттар, мен Иманов Талантбек Орскулович 5 декабрь 1986 жылда төрөлгөм. Образованием жогорку, юриспруденция, Жүсүп Бала Сагын атындагы университетти бүткөм. Өзүмдүн жумуштук жолумду 2008 жылдан баштап келатам ушу предприятиялардын ичинде. Өзүм жөнүндө айтып кетсем, ошо астыдагы койгон максаттарым Министерство цифровизация жолуна баратып, уруксат берсеңер, расмий тилде баяндап берейин. Министерство цифровизации Кыргызской Республики создан 1 июня 2021 года на базе Государственной регистрационной службы и Государственной службы цифрового развития. Основные задачи, которые я ставлю перед собой, это создание и развитие цифровой инфраструктуры. Цель – обеспечить граждан Кыргызской Республики доступным государственным и другим онлайн-услугам путем подключения всех населенных пунктов Кыргызской Республики к сети волость. Инфраструктура мобильная, спутниковая, широкополосный доступ. Цель – обеспечить доступ к мобильному, спутниковому и широкополосному доступу к интернету для всех граждан и всех труднодоступных объектов Кыргызской Республики. Инфраструктурные данные, усиление текущей вычислительной мощностей Министерства цифровизации Кыргызской Республики. Цель – удовлетворение потребностей государственных органов на 3-5 лет. Запуск серверного и сетевого оборудования за счет средств Всемирного банка. Всемирный банк выделяет около 5,9 миллионов долларов США. И корейское правительство 5 миллионов долларов США. Центр обработки данных. Цель – создания государственной единой облачной платформы и усиление для граждан частных облачной платформы. Цель – эффективное регулирование цифровых услуг и создание центра центра безопасности, разработка и принятие, повышение качества услуг, перевод всех государственных услуг в онлайн-формат через портал государственной услуги и мобильные предложения, полное исключение из требований бумажных справок, переход к формату электронным обменом данным, уровень удовлетворения взаимодействия государства, граждан, бизнес, развитие ЦОН, запуск новых ЦОН на уровне всех районов, городов и областей. ЦОН жөнүндө айтып көрсөк, бүгүнкү күнү биздин республикабызда 33 ЦОН бар экен. Анын баары иштеп турат. 22 жылдын планы боюнча дагы 6 ЦОН ачылганга план турат. Мунун астына утвержденный план 2022 жылга бар экен. Ошонун баарын ишке ашырабыз деп ойлоп турам. Рахмат. Рахмат. Отура бериңиз. Эгер суроолор болсо отуруп жооп бересиз. Рахмат. Өзүм негизи производстводан келдим. Кесибим юрист. Акыркы 12 жылда ушу производствонун ичинде иштеп келаткам. Сиздин кандай кыскача программаңыз бар? Негизги багыттар боюнча. Негизги багыттар боюнча бүгүнкү күнү тез арада ведомствонун иштерине киргенге аракет кылдык. Мунун ичинде биз санарип деп айтып келатабыз, өнүктүрүү министрлиги. Бирок көптөгөн жумуштар бул айыл армактарга чейин жетиле экен. Көп программалар, мисалы үчүн бюджеттен 500 миллион выделяться этилет экен жылына, а көбү освоиваться этилбей калат экен. Анткени бүгүнкү күздө бизде адистер да жетишпейт,
IT жагы боюнча именно программа разработчиктер ушул иштердин баарын тең азыр көзөмөлгө алып, тез аранын ичинде ушул өзүңөр билгендей 25 декабрда урматтуу президентибиз айтып кеткендей, тез аранын ичинде бүт министерство ведомствонун баарын документ оборотун электронный видке өткөргүлө деген указаниясы болбоду. Ошонун баарын биринчи очередь кылыш керек. Андан аркысы мен ойлоп атам өзүмдүн жумушум, что бүт Кыргызстан жер элине чейин ушу оптика волокнону тартып интернет доступный кылганга. Бул именно 22 жылдын планына министерствого утверждаться этилиптир. Ошо ишти аягына чыгарабыз деп көзүм жетип турат. Билим тажрыйбаңыз барбы? Мен ошо суроо бердим, ага сиз жооп бербей атасыз. Производство, мисалы үчүн ошол акыркы кесимде Эми производство башка да. бул Бул ичинде чоң министрлик да. бул ошо Азыр кадрлар жетишпей атат деп атасыз. А сиз өзүңүз ошол тармактын кадры болбосоңуз дагы кайсы кадрды таап келесиз? акыркы иштеген кесибимдин жери тоже связаны именно системага. Это морское подводное оружие, система наведения. Более кичинерээк бир направление продукция болсо, эми как бы государственный масштабе увеличивать эткенге аракет кылабыз. Өзүм жетип турат ага. Рахмат. Эми түшүнүктүү эле болуп турат, ошондуктан мен каалоо иретинде айтайын, жаш экенсиз, эми жаштар келсин деп биз баарыбыз жаштарды колдойбуз. Тилекке каршы келген жаштардын акыркы мезгилде кызматка келген, жооптуу кызматка, жетекчиликке келген кадрлардын бардыгы кеминде 70-80% ошол жетекчилик кызматта иштеп туруп уят кылып коюп атат. Болгондо дагы коррупция менен байланышкан маселелер менен бүт бардыгы уят карып атат да. Бекеринен жоопкерчиликти ким алат деп мен суроо берген жокмун. Ошондуктан өкмөттүн орун басарына мен айтат элем. Ушу керек болсо, ким жооптуу кызматка сунуштаган кадрлар ишеничти актабаганда, ошол сунуш кылган жетекчи кошо жоопко тартылыш керек экен да. Ошондон кийин тазанын тазасыны, уяты барды, кесипкөйдү чындап элге кызмат кыла турган, кызыкчылыкты биринчи мамлекеттин кызыкчылыгын биринчи орунга кое турган адамдарды кызматка келсе керек деп ойлоп калдым мен. Бул бизге жаңылык эмес. Ошондуктан мен сиз дагы жаш экенсиз, кесибиңиз юрист экен, бирок ошол тармактык министрликке дал келбесе дагы мен ойлоп атам, ошо президент баш болуп, өкмөттүн мүчөлөрү сиз 10 секунд кош бергиле. сунуш кылып аткан болсо, ошолордун ишеничин актаңыз. Жаштарды дагы уят кылбагыла, жаштар жоопкерчиликти сезгидей болгула.